Kıymetli konuklar, kıymetli stüdyocular, bugünkü ötüzü oturan işlere üniversitede gün elimizde kötürüp atkan işlerimiz var, jalgastırıp oylaymız. Mına kirgen Рамазан берекелериңиз жана каалы болсун. Мына жакшылыкпен бирге Олжас Сүлейменовнун одан кийин тек гана жана алдын татар агаларыбыз айтты го. Биз жана университетте биыл 90 жылына байланыштуу 90 түрлүү иш чара уюмдаштырып жатабыз. Сонда тагы да бейресми айта кетейик, баягы студент кезимизде мына Замет Схедебиз сонун жигиттерибиздин бирүүсүнө көп келетин жагы. Неге көп келет деп ойлойтунбуз, ошо сөзсүз жанагы әйелдер мугалимдер болот. Болочок урпакты тәрбиелейтин солор мугалимдер кабыл болот. Жакын жыл карап отурмун, кыздар да улдар да отур. Биз мына көптөгөн университеттер менен студент жаштар менен бирге тыгыз байланыштабыз. Тек мына ауыл чарбачылыгы, одан кийин жана мына Асфандияр университети, одан кийин жана Мархоз деген сол университеттен биздин университетке көптөгөн жаштар ар түрлүү клубтарга келип бирге жумуш иштейбиз. Сондуктан да мына студенттик өмүрлөрүңүздү кызыктуу, сааттуу өткөрүш үчүн сондай иш чараларга үнөмү байланышта болуу керек. Ондо мына Жанар ханым өтө жакшы билет, бизде тәрбие башкармасы бар, сол башкармалар үнөмү бирликте жумуш иштейт. Сондуктан да мына иш чара тууралуу айткан кезде, руханий жаңыруу тууралуу айткан кезде жанагы айтылган сөздөрдүн баары жанагы бул не руханий жаңыруу деген бул бүкүл ата бабаларды бизге болсо бизге жеткен нерселерди биз келечек урпакка апарыбыз керек. Калай апарабыз дегенде биз жана сабак кездеринде айтабыз, кез келген студент жок дегенде бир акындын бир 10 өлөңүн жаттабасаңыздар сол өмүрлөрүңүзгө азык болот, жанагы тамак сыякты. Мына биздин негизги айтатын максатыбыз болсо үнөмү бирликте болайык. Мынау жыйын өтө керемет уюмдаштырылган экен иш чара. Жалғасын ары карай, кез келген ары карай башка окуу орундарында жалғасын таба берсин. Рахмет силерге. Силерди казыр УКТУ 90 жылдык мерекесинде күтөмүз күздө. Келиңиздер конакка.